Assalamualaikum урматтуу мекендештер. Бүгүн 24 октябрь 2022 жыл. Өзгөн Ош трассасы, бул баягы Ош Бишкек трассасынын Өзгөндөн Ошко карап бараткан жердебиз. Бул видеону тартууга себеп болгон мына мен алдында кетип аткан Mercedes-Benz үлгүсүндөгү микроавтобустар. Биз спринтер деп коебуз, бус деп коебуз. Ушул автобустардын баратканы бул видеону тартууга себеп болду. Эмнеге спринтерлер? Бул спринтерлер азыр колонна болуп баратат, 6 спринтер. Алдыда ГАИ кызматкерлери баягы кызматтык автоунаа менен сопровождать этип баратат бул спринтерлер. Албетте суроо жаралат. Эмне болгон жүргүнчүлөр баратат бул микроавтобуста? Эмнеге ГАИ буларды кызматтык автоунаа менен сопровождать этип жүрөт деген суроо жаралат ар бирибизде, туурабы? Мен ушуну айткым келди жалпы кыргыз элине. Бул спринтерлердин ичинде азыр жанакы бүгүнкү биздин бийлик төбөлдөрүбүздү колдогон, коштогон, ошолорго мындай жакшы сөз айтып, могул кемпирабадты, кыргыздын жерин Өзбекстанга берилүүсүнө каршы чыгып аткан элди бетине көш ыйпаган дүжүрлөр дейбизби, же баягы дакансалар дейбизби, же баягы не деп коет, кыскасы кошоматчы дейбизби, пактакор дейбизби, кыскасы ушундай кыргыздын бир эң мындайча грубо айтканда, орусча айтканда конченный бир катмары баратат азыр ушуну. Ошол конченный катмарды монтип биздин ички иштер министрлигинин кызматкерлери өздөрү сопровождать этип жүргөнү просто бир чети итиркейинди келтирет адамды, экинчи чети мындай өкүндүрөт, аябай өкүнүчтүү. Ушулардын жардамы менен коомдо эң баягы коомдун эң конченный катмары менен коомдук пикир жаратып, элди алдап ушинтип башкарып атканы аябай бир жиркеничтүү, анан өкүнүчтүү да. Мына ушул нерсени көрсөтүп коюу үчүн бул видеону тартайын деп чечтим. Баягы азыр булар өзгөндүк болуп сүйлөдү. Карагылачы, элди кантип алдап атат. Булар өзгөндө. Барпыга барып, барпылык болуп сүйлөдү. Ушул эле адамдар кийимдерин алмаштырат, калпактарын алмаштырат, жолуктарын алмаштырат, такыр башка адамдар болуп сүйлөшүп, биринчисинде башка бири сүйлөсө, экинчисинде башка бири сүйлөп, анан ушинтип. Буну бардыгын өзүбүздүн бийлик төбөлдөрүбүз уюштурган. Баягы фейк армия деп атпайбы, мына ушуларды фейк десе болот да, жалган маалымат менен элге жалган бир шоу, жалган бир спектакль көрсөтүп келатат да азыр буларды эл ойлоп атат да, Өзгөндүн эли чынында кар мына Өзгөндүн эли ГАИнин сопровождениясы менен азыр Ошко баратат. Азыр Ошко барып деле кайрылуу жасаштары мүмкүн. Ушул барышта. Бул толук күтсө болот, эми буну ошо Өзгөнгө апарып, Барпыга апарып, монтип ГАИ менен сопровождать этип, баягы аябай бир президентти коштоп жүргөндөй, ГАИ коштоп жүргөндөн кийин Кыргызстанда ушул адамдар эң баягы важный адамдарга айланып калгандан кийин биздин Кыргызстандын келечегин эми өзүңүздөр элестете бериңиздер. Ушулар айтып атат да азыр баягы жерибизди, өлкөбүздүн аймактык бүтүндүгүн сактайбыз. Биз өз жерлерибизди ата-бабаларыбыздан калган, бизге мураска калган жерлерди башка бирөөгө бербейбиз дегендерди булар чыккынчы эл душмандары деп атат да ушул адамдар. Наоборот, ошо жерлерди беребиз башка бирөөгө өткөрүп, башка бирөөгө өткөрүп берсек жакшы болот, биз жыргайбыз деп баягы немелерди айтып аткандарды коштоп, колдоп, ой, силер кыйратып атасыңар деп. Ушул дакансалар, ушул конченныйлар, кечирим сурайм, кимдир бирөө катуу тийсе, бирок башкача атоого мүмкүн эмес буларды. Ушуларды монтип салып алып, автобустарга көрүнгөн жерге апартып, баягы элде коомдук пикир жаратуу үчүн жанакындай немелерди кылып атканы бул бүгүнкү бийликтин чыныгы жүзү. Ушуну сиздер дагы көрүп коюңуздар деп мен тартып атам. Эми туугандар,
жыйынтыкты өзүбүз чыгарышыбыз керек. Анткени Алла Таала бизге акылды берген. Бирөөнү ээрчий бербей, ушуга окшогон шоулорду көрүп алып, элдин баары колдой берет экен дебей, жыйынтыкты эми өзүбүз мындай чыгаралы. Бийликтин колунда азыр болуп көрбөгөндөй эбегейсиз чоң мүмкүнчүлүк бар ар кандай. Мына ушинтип шоулорду уюштуруп бизди алдап башкарып атат. А чынында мен бүгүн толук айта алам, бүгүнкү биздин бийлик улуттун, мамлекеттин кызыкчылыгына каршы иштеп атат. Саламат болуңуздар.